Ак району, Өлөн Булак айылында. Ушул жерде Өлөн Булак айылынын тургундары, полбондары жакшы оюн уюштуруп, эркеси аламан уюштуруп берип атат. Мына, бисмилла, аксакалдар, ажекелер сүйлөп, ушул көк аттын ээси аксакалы акебиз таштап берди. Азыр кайсы полбон чыгарды, көрөбүз. Бакыт Палбан, Бакыт Палбанга чыкты, мынакей, достор, өзүнүн Бандит деген атында. Машалла, машалла, Бакыт Палбан. Машалла, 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 Бакыт Палбан өзүнүн көк атында. Мынакей, достор, биринчи салым Бакыт Палбандан болду, мынакей, достор. Достор, Бакыт Палбан өзүнүн көк атында биринчи салымды чыгарды, мынакей, машалла. Сен кайным үчүн эсеп кылдың, кийин эсеп коесуң. Мынакей, Бакыт Палбан өзүнүн Тайсон деген аты болуш керек. Караты Бакыт Палбан. Бир каалоо тилегиңди айтып кой эми. Өзүнүн Тайсон деген атында. Тайсонбу? Машалла. Бакыт Палбан, салым кут болсун эми. Пачиңди өзүңүз баштап бердиңиз, Палбан. Машалла. Ден соолук жакшыбы? Рахмат, рахмат. Мынакей, 2024 жылдын экинчи айында мына Ынтымак ыркеси улаган баштап атат. Өлөн Булактын тургундары, албандар. Өлөн Булактын элине рахмат, ушунчалык ширин той кылып берип атыр. Ушу тез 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 кылганы насип кылсын, аке. Амин, амин, амин. Молодец, билеген күч кетпесин.